Rahim. Siz namaz okusa ele bari жақшы болады дейсіз. Андай болбойт экен. Биздин атабыз сакал коюп намаз окуса деле оозунан чыккан сөзүнөн жанына тура албайсыз. Сөгүнөт, кол көтөрөт. Жок, бул мен айткан эмесмин. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айткан. Намаз окуса оңолот. Бирок караңызда эптеп-септеп окубасын да. Намазды Алладан коркуп, өз убагында намазга мээнет кылып окуса, анан намаз берет. Өзүнүн мөмөлөрүн берет. Өзүнүн пайдаларын берет. Буну Алла Кур'анда айтып койгон. Инна ссалата танха анил фахшай вал мункар. Сиз айтып атасыз, сөгөт, кол көтөрөт деп. Алла айтып атат. Чындыгында намаз токтотот. Абийирсиз сөздөрдөн, иштерден, күнөө, кылмышкерликтен токтотот деп атат. Эмне үчүн сиздин атаңызды токтотпой атат? Демек, атаңыздын намазында кеп. Алланын аятында, пайгамбардын хадисинде кеп эмес. Ал акыйкат, ал чындык. Буга эмне кылыш керек? Намазды намаздай кылып окуш керек. Намазды жандуу кылып окуса, анан эптеп-септеп андай эмес. Ошондон кийин намаз буга мөмөсүн берет. Ошон үчүн айтылат, намаздан алдын зикир кылып, өлүмдү эстеп, коркуп, пайгамбар канча айткан? Акыркы намазым деп окугула деген. Ида кумта фи салатик фасалли салата муаддиин. Качан намазга турсаң, акыркы намазым деп эгерде атаңыз окуй турган болсо, ошондо айтыңыз, анан көрөсүз кандай. Ошон үчүн иншалла намазга биз көңүл бурайлы, намазга маани берейли, намазга мээнет кылайлы. Ошондо анан Кудай кааласа намазыбыз жандуу болгондон кийин жашообуздан уятсыз, жашообуздан арам күнөөлөрдүн баары чыгып кетет. Оронгон кызды алайынбы же оронбогонду алып оронуп турайынбы? Кеңешиңиз кандай? Жо, менин кеңешим оронгон кызды алыңыз. Кокс алып алып, оронуп тура албай анан өмүрдүн аягына чейин кыйналып кетпеңиз. Ошон үчүн о башынан эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айткан, адам баласы үйлөнгөндө 4 нерсесин карап үйлөнөт экен да. Кээ бири байлыгын карап үйлөнөт экен. Кээ бири тегин карап үйлөнөт экен. Кээ бири сулуулугун карап үйлөнөт экен. Кээ бири динин карап үйлөнөт экен. Пайгамбарыбыз айткан, фадфар бидати дин. Динин карап эле үйлөнүп бактылуу бол. Ошон үчүн иншалла динин карап үйлөнүш керек. Бир кошуна небересин эмизип бер деп суранып жатат. Аялым менден сурады, эмне кылайлы деп, шарият боюнча кандай, өзүмүн кызыма, ден соолугума, өсүшүнө, чоңоюшуна зыяны тийбейби? Кошунанын небереси уул, эмне кылайлы? Эми мындай эми, кээ бир энелерден сүт чыкпай калган учурларда, сиздин Кудай кааласа, эгерде сүт ден соолук жакшы болсо, сүт жетиштүү болсо, эмизип койгон, бул чоң жакшылык. Шариятыбызда дагы бар бул. Эмизип койсо боло берет. Албетте эмизгенден кийин ошол бала эмчектеш сиздин балаңыз болуп калат. Махрам болуп калат. Ошону эске алыш керек. А так иншалла ден соолугуңуз жакшы, сүт жетиштүү болсо, эмизип койгон боло берет. Эч кандай күнөө эмес, бул сооптуу иш. Албетте баягы өкүмдөрдү эске алыш керек. Анда уже махрам болуп калат да. Махрам дегенди түшүндүңүз да. Ошонун мисалы уулу менен сиздин кызыңыз үйлөнө албайт. Ага карындаш болуп калат. Бир тууган болуп калат деген сөз да. Чоң атам жакында өттү, хатмы баштап көргөн эмесмин. Өзүм эле баштап окуй берсем болобу? Же ката окуп алсам кандай болот? Алла таалам рахматына алсын чоң атаңызды. Албетте ката окубаш керек. Эгерде бир сүрөнү туура окуганды билсеңиз, экинчи сүрөнү окубай эле коюңуз. Ошол эле сүрөнү кайра кайталай бериңиз. Эки сүрөнү туура окуганды билесизби? Эки эле сүрө окуңуз. Калган оңдогонго чейин ката окубаш керек. Үйрөнүш керек. Бир аятты деле туура окусаңыз, ошонун сообу жетиштүү. Мына Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, Ихлас сүрөсүн окусаңыз, Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Көп эле билет. Ушуну туура окусаңыз, Курандын 3/1. 3 жолу окусаңыз, толук Курандын сообу тиет. Ошо хатым кылып койсоңуз деле болот. Анан туура оңдоп туруп Курандын башынан аягына чейин окусаңыз, бул өзүнчө керемет, өзүнчө соо.